аракеттерин баштайт. Албетте, мен ойлойм, биздин мекендешибиз Узур Жусупбеков өзүн жакшы деңгээлде көрсөтөт болуш керек азыр. Но он по статистике, если брать, то он фаворит. Албетте, Жусупбеков. Он должен проходить этого соперника. Кызыл кийим менен биздин мекендешибиз Узур Жусупбеков. Эмне болуп жатат азыр? Кимди күтүп жатабыз? Отуду калыс беттешти. Эми гана баштап жиберген экен демек. 97 килограммдык салмактык ченде мекендешибиз Кыргызстандын намысын коргоп берет. Кийген трикосу кызыл. Индиялык балбан дагы албетте күчтүү балбан. Үзүр 27 жашта азыркы учурда тажрыйбалуу спортчулардын бири экендигин, кыргыз күрөшүндө бул салмактык ченде мыкты балбандардын бири экендигин билесиздер. Эмне болуп жатат азыр? Жарым мүнөт дээрлик бири-биринин сыноо менен артта калды. Да, такая небольшая проверочка. Узур Жусупбеков эсинде болсо керек, Токио 2020 Олимпиада оюндарына катышкан, бирок упай ала албай калгандыгын дагы тагыраагы байги орунун ээ алып алганын айтып өтүшүбүз керек. Бирок кийинки Олимпиада оюндарына жолдома алууга, байгытууга жакшы мүмкүнчүлүк бар. Эмне болду? Туп-туура 1 мүнөт. Сайма. Үй интернети менен телевидение. Секундасына 100 мегабитке чейинки ылдамдык. 200-дөн ашуун телеканал. Старт жана О-кино кинотеатрлары. ТВ-приставка акысыз. 55% арзандатуу менен. Бул кыял эмес, чындык. Сайма менен жашооңду ыңгайлуу жана жайлуу кыл. Сайма күйгөз толугу менен кошул. Күрөш артта калды азыр. Эки балбан тең. Ачык чабуул баштоого, ыкма жасоого бир аз чочуркап жаткандай. Бирок Узур Жусупбеков ишеничтүү аракет жасап жатат. Так. Очень неуступчиво. Пока первые минуты. Калсын ышкыргы жаңырып жатат. Отлично, неплохо. Партер, албетте, үзүрдө жакшы мүмкүнчүлүк бар. Абалды өзгөртүп, упай жасап алууга калсын ышкыргын жаңыртты. Индиялык балбан Даро Нарендра Чима жерге жармашып жатып бергенин көрдүңүздөр. Үзүр жерден үзүп жатат. Көтөрүп кете алабы же айлантабы? Айтор көтөрөт, оңдонот, көтөрөт экен демек көтөрүүнүн айласын издеп жатат. Азамат жерден үстү жана эми, бирок эч кандай упай жок бул жерде. Айлантып көрсө болмок, көтөргөнчө 4 упайлык ыкманын жолун издеп көрдү Үзүр. 1-0. Бул да болсо жакшы көрсөткүч, албетте азырынча жаман эмес. Есть еще время в первом периоде. Так, ну тут попытка, конечно, очень смелая. Азыр упай баш калыс, каптал калыс, эки упай берип жатат ал. Один балл, по-моему. Эки упай. Два балла дает. 3-0. Так, отлично. Асад Эркинбаев. Толкунданып жатат албетте. Демек челлендж индиялык балбандын секунданты челлендж сураган экен. Но успевают сейчас переговорить Узур с тренером. Албетте жаралган ар бир мүмкүнчүлүктү текке кетирбеш керек. Жарым финалда Узур Жусупбеков казакстандык Олжас Сырлыбай уулун утуп алды. Ишеничтүү деңгээлде, ал эми индиялык балбан Нарендра Чима Азиз Джон Зариповту тагыра чейрек финалда, бул жарым финалдык беттештер экенин айтып өтөлү. Бул жерде эч кандай эреже бузуу жок, баардыгы эрежеге ылайык упай туура эле берилген. Баш калыс дагы, каптал калыс дагы 3 упай ыйгарган болчу, 2 упай тагырагы. Демек туура эле алынган экен, 2 упайды алып салды. 1-0 боюнча эсеп калат экен. Так, ну ничего страшного. Сбилась немного динамика, зато немного передохнули
оба борца. И вот теперь большую активность теперь проявляет Чема. Обостряет он атаку. И нужно вновь. Отлично! Беру пай. И купай. Сепсандар 3-0. А вот сейчас неужели не чувствовал, вот есть, знаете, вот такое чувство у борцов, когда они понимают, что выходят за пределы ковра, пытаются перестроиться. Вот сейчас мы от Чима этого не увидели. Последние секунды и первый период в пользу Узура Джусупбекова. Также напомню, что в апреле 2021 года на азиатском отборочном турнире в Алмате он завоевал как раз-таки лицензию на Олимпийские игры. Но вот, как напомнил наш коллега Алмбек Адылбеков, он провел две схватки, уступил Артуру Алексянину, армянскому борцу, и в утешительной схватке уступил финну, финскому борцу. Вот. Но один из претендентов, Узур Джусупбеков, несомненно, я думаю, мы в Париже обязательно увидим Узура Джусупбекова. И, возможно, вторые Олимпийские игры, он уже более в солидном таком возрасте, уже накопив опыт, поедет и покажет уже другой уровень. Начало второго периода. В принципе, неплохо оказывает Чима давление. Это было еще в первые минуты. Он пытался больше обострять ситуацию, но... Так, вот сейчас снова можно попытаться вытолкнуть. И купай ракет. Отлично, неплохо. Беру пай, а там наши глядем, что тут чарп черды. Демек, игер ушел басып жығылғанда, и купай, и гарма. 4-0. Пока что, говорят, геймплан, да, он пока работает. Ушел ыргақты, ушел темпті қармаш керек. Азырынша өздер, өзін жақшы деңгелде көрсетіп жатады. Ешқандай мүмкіншілік берілек атамнашына. Да, и, по-моему, Чима немного даже уступает в физических, да, кондициях. Несмотря на то, что вот весовая категория одна, тут физические силы, конечно, Узура Джусупбекова преобладают. Ортодо қалыс бөк кимчен балбанды, индиялық балбанды пассифик әндігін ағайты өтті. Егер ұшыл нұқта ал күрешпестен қорғаны үйрі тұрған болса, партер дағы жығып беріші дағы мүмкін. Мекенде шызын атамдашын. Үзір Джусупбеков финалға дейірлік бір қадам қалуыда. Екінші рет бұлу деп жатады, жана қалысының қолын түшінсек болады, мына ұшындай. Ошол менен бир упай мекендешибизге 5-0 жана партер. Бир аз мурда айтканбыз, ол жерге эскертүү берип өттү эле, ошону менен кайрадан биздин мекендешибиз абдан сонун мүмкүнчүлүк бар. Алгачкы бөлүктө ал партерден пайдалана алган жок, көрдү, көтөрүп ал Праги ыкмасын колдонууну ойлонуп көрдү, бирок индиялык балбан мүмкүнчүлүк берген эмес болчу. Бул жолу кандай кадам жасайт болду экен Узур Джусупбеков? Кайрадан көтөрүп жатат атамдашын Азамат жана ай баракелде 4 упай, ошону менен 9-0 бетте соңуна келип жетти Узур Джусупбеков атамдашын. Эч кандай кыйынчылыксыз жеңип финалга жолдом алууда. Урматтуу эле көрүүчүлөр, сүйүнчү бүгүнкү күндүн алкагында 3 балбаныбыз финалга чыгып олтурат.